илля ия ва бил валидейни ихсана. Алла Таала Кур'ан-ы Керимде biz musulmonlarga ушинтип кайрылды. Алла Тааланын жараткан заттын өзүнө гана ибадат кылгыла, ата-энеңерге жакшылык кылгыла деп. Жакында эле карыялар үйүнө зыяратка барып келдим. Союз мезгилинде карыялар үйүндө 2-ден 3-төн 10-дон гана кыргыз апаларыбыз болсо, бүгүнкү күндө карыялар үйүнүн 50% кыргыз апалар, кыргыз аталарга толуптур. Ушул видеороликти көргөндөн кийин биздин ата-энелерге болгон мамилебиз 100% өзгөрөт деген үмүтүбүз бар. Атаңыздын бул дүнүйөдөн өткөнүнө канча жыл болду дейт. Маркум атам бул дүнүйөдөн өткөнүнө быйыл Рамазандын 5-inde 9 жыл болот. Атабыздын бул дүнүйөдөн өткөнүнө 2006-жылы өткөн болсо 12 жылга толду. 2007-жылы каза болгон. Ошондо 10 жыл болуп турду. 2017-жылдын 8-сентябры болду. 8-март күнү 7 ай болот экен. Апаңыздын бул дүйнөдөн өткөнүнө канча убакыт болду дейт. Апаңыздын өткөнүнө бул дүйнөдөн 1,5 жыл болду. Апамдын бул дүйнөдөн өткөнүнө 30 жыл болду. 4 жылдан өтүп 5 жылдын жүзү болуп калды. 2000-жылдары май айында өттү. Мен жаш болсом деле апама сөз берет элем. Мен чоңойгондо апа мен айткам, мен башка үй салам. Айттым го, бул илгери үй салганда мен үйлөрдүн дубалдары текшелер көп болгондо. Ошондо айтат элем, мен бул эмне кереги бар бул текшелердин апа десем, силерге кереги бар балам. Тетрадыңды коесуң, сумкаңды коесуң, кийимиңди коесуң депчи. Ошол мен жаш болсом керек, бир 7-8 жашар, 7 жашар болсом керек, мен мектепке барганмын да. Айтат элем да, мен чоңойгондо башкача үй салам. Апа, мен мындай текше кылбаймын. Мен шифонер, шкаф коюп, ошондой кийимдерди сала турган коемун деп айтчумун да. Өкүнгөнүм атчылык амалына алып барып келсем деп аябай көп ниет кылчу элем. Тилекке каршы тагдыр, Кудай Тааланын тагдырына моюн сунабыз. Түбөлүктүү ата-энемдин жанында болом деген чоң ниетим бар эле. Дайыма кызмат кылам деген чоң ниетим бар эле. Бирок адам баласы чоңоюп, өзүнчө турмушка баягы жол тартып кадам таштай баштагандан кийин бизде турмуш шарт ошондой болуп калды. Биз айыл жерден, ата-энебизден алысыраак боло баштадык да. Бүгүн кээ бир нерсесин ойлоп өкүнөм, эмне үчүн ошол кезде аткарбадым деп. Атам баягы өтүк масты деп коет. Ошондой өтүк масты тиктирип, ошо чоң атабыздын чепкенин берип, ушуну кийип хутбага чыксаң деп жөнөтүп бериптир. Ой, мен жаштык кылып аны эч кийген жокмун. Атамдын чепкенин бир жолу кийип, жума хутбага чыгып койсоң болмок. Ал жерде жума хутбасы деп катерден анча-мынча чыгат элем. Ошол жерде мен көргүм келди атамдын чепкенини. Бүгүн өкүнөм, жарашпаса да, эски болсо да бир кийип албадым. Мага окшоп башка балдар өкүнүп калбасын, бүгүн атаңардын тирүү көзүндө айткан нерсесин кубантып бир жолу болсо аткарып койгула. Мен bir иште кечигип калдым. Ушул менин арманым. Мен атамды ажыга алып бара албай калдым. Өзүм атама кызмат кыла албай калдым. Ажыга.
3-көдөй чалды 7 уулу ортого алып тооп кылганын көрсөм, Кабанын тегерегинде 7 өмүрүм сыздайт. Атам менен отуруп көптөгөн жакшы бир иш-чараларда бирге болуп отурсам, атамды каалайт элем, мен неберелерине бүгүн жакшы бир батасын берип, алар деркелетип отурушун каалачумун, бирок Аллахтын тагдырына баш ийебиз, баарыбыз мусулманбыз. Ушунчалык бекем инсан болгондон мен бүгүн атамдай боло албай атам. Кадамжайдын укнасына жеткенде айылдан звонок келип калды. Кайтыш болгон экен. Ошол маселе бүгүнкү күнгө чейин жүрөгүмдө. Siz apаңызды сагындыңыз, азыр жаныңызда болсо, эмне деп атар элеңиз дейт. Apa deyt elem, apam deyt elem. Janında bolsa butuna çıklar elim. Apa dep kucaklap jıtlar elim. Apamın akırkı sözü esinde. Bir şeytan orup operasiya bolуп баргандан кийин биз жаш элек. Adamlar көп үйдө бишектин Фрунзеден келет экен деп үйгө келип жүрсө мен ойлопмун.